Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлиги жана Шоола көл бирикмеси менен биргеликте 3 жашка чейинки балдарды изилдеп көрүшкөндө алардын арасында акыл ээсинин өсүүсү кечиккен жана калыптануусунда кемчилиги бар, ошондой эле дене боюнун өсүүсүнө байланыштуу оорулары бар балдар аныкталгандыгы албетте өтө өкүнүчтүү. Деги эле дал ошондой бөбөктөргө өзгөчө камкордук жана өзгөчө мээрим керек эмеспи? Акыл ээсинин өөрчүсүндө жана ден соолугунда жабыркап келген бөбөктөргө карата кандай мамиле кыла алабыз жана кандай программалар иштеп келет, ошол тууралуу сүйлөшөлү деп бүгүнкү берүүнү даярдап отурабыз. Бул ачыгын айтканда ток-шоусу. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Биздин сөзүбүз куру болбош үчүн дал ушул жерге биз Айгүл эжекебизди кол чабуулар менен чакырып алууга уруксат этиңиздер. Айгүл эжекебиздин дагы бул маселеден алыс эмес, өзүнүн жон терисинен өткөргөн азыр окуяны өзү ирети менен айтып берет. Саламатсызбы Айгүл эже? Кош келипсиз биздин студиябызга. Сиздин өзүңүз дал ушул биз айтып атпайбызбы, өзгөчө камкордуулукка, мээримге муктаж болгон бөбөктөр бар деп. Сизге бул маселе өтө жакын. Мен көп балалуу үй бүлөбүз. Канча балаңыз бар? 5 балам бар. Ошон 3 жашка чейинки бир балам катталган. Биздики буга чейин анализ тапшырганда баламдыкы немеси каны аз болуп, мындайча айтканда гемоглобин болуп чыкканбыз. Андан кийин ошо проект боюнча дагы тапшырганда тоже ошондой болуп чыктык. Проекттен кийин жакшы рас анализибиз жакшы чыкты. Немебиз кан басымыбыз жогорулап, ошентип неме кылдык. Тиги проект боюнчачы. Бирок бул проект боюнча биз деген аз камсыздуулук боюнча кирдик. Специалист Гүлзина эже жума сайын келип бизге сабак өтүп турат. Буга чейинки караганда рас проектке киргени жакшы балам. Азыр болсо ыйлабайт мындай. Канчага чыгып калдыңар азыр? 2ден аштык уже. 2ден ашып калдыңыздар. Рахмат сизге. Мынакей азыр биздин катарыбызда дагы бир эната бар. Калыс мырзанын дагы өзүнүн дал ушул программага кандайча баласы туш болуп калгандыгы тууралуу айтып берсин. Чакырып алсак Калыс эке. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келипсиз Калыс эке. Биздин дагы дал ушул балаңыз бар, Ооба, биздин балабыз ушул жакта каттоодо. 18-жылдан бери каттоодобуз. Биздики кыз 3кө чыгайын деп калды. Бир 3 айдан кийин 3кө чыгат. Биз да ушул балабызды булар келип бизге тренингтерди өтүп турат. Туура тамактандыруу боюнча. Эми ар ким эле баласын туура тамактандырат го, бирок ошентсе дагы кандайдыр бир медицинский жагынан бул тамакты бергенде жакшыраак болот деп. Биз дагы аз кандуулук менен каттоодо болчубуз. Азыр кызыбыздын ден соолугу Кудай буйрса жакшы. Тамактануусу жакшы өрчүп келет. Туура тамактанса, ошол туура тамактанбаса ден соолук каяктан. Главный биринчи ошол туура тамак бериш керек окшойт балага. Мындай сурагым келип атат да, ошол сиздер азыр айыл жергесинен келдиңиздер да? Тоңдон келдик. Тоңдон келдиңиздер дегендей, мындай көп энаталар дал ушундай маалымат жетпейби, туура тамактануу тууралуу көп эле эната биле бербешибиз мүмкүн, туурабы? Туура тамактандыруу тууралуу бизде маалымат жеткиликтүү эмес болушу мүмкүн дегеним да. Мүмкүн андай да. Биз деле мисалы билген эмеспиз да бул долбоорго катышканчакчы. Бала жүрөт үйдө, тамак берип атасың. Качан бала ыйлап, ооруп баштагандан чуркап дарылап баштайсың. Ага чейин билбейт эч ким. Үйдөгү эле тамакты жеп аткандай, вроде баары жакшы эле. На самом деле балага кошумча тамак бериш керек окшойт. Бала менен ата-эненин ортосундагы мамилени чыңдаш керек окшойт. Каждый эркек эле балабызды багып атабыз дейбиз да. Бирок баарыбыз эле акча табыштын артынан жүрбөйбүзбү? Ооба. Акча таап келдиң, баламды багып атам дейсиң. Качан балаң ыйлап, ооруп баштаганда, анан ошондо аябай чукул жардам бергенге аракет кыласың да. Эми көпчүлүк учурда бул кеч болуп калышы да мүмкүн да. Бул долбоордун негизинде ар кандай тренингтерди өтүп турушчу. Жумасына бизге постоянно 3-күнү келет. Анан ошол себептүү мындай атада да, мисалы, именно өзүндө кызыгуу пайда болот экен да. Балаң менен кошо бала болуп. Болбосо көр турмуш менен жүрө берет ар ким эле. Дал ушундай нерселердин керекпи? Энаталар үчүн керек деп ойлойсузбу? Энаталар үчүн өтө чоң керек. Мисалы, менин кошуналарым айтат, тааныштарың болсо каттап бербейсиң депчи. Анан ал жерге 3 жашка чейинки эле балдарды алат экен. Анан балдар ар кандай да. Ар кайсы возрасттагы балдар да. Бул долбоор менин оюмча өтө керек. Мен өзүмдүн баламдан улам билем.
Рахмат сизге. Мынакей элибизде айтылат эмеспи, дени сак улут, бул дени сак балдардан куралат деп, мамлекеттик кандайдыр бир программа иштеп, ушул балдарды коргоо жана аларды өзгөчө колдоо иретинде көптөгөн программалар иштеп келет да. Ошол тууралуу кандай маалымат бере алат элеңиздер? Азын-олок иштей баштаган экен да, мына эн аталар алгачкы жемиши деп айтсам болот. Жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп атышат. Статистикага токтолсок, ушу республика боюнча бизде 186 миңден ашык ушул ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү жарандар катталган. Анын ичинен 30 миңге жакыны бул ушул 18 жашка чейинки ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү балдар. 2017 жылы ушул биздин республиканын өкмөттүн токтому менен балдарды үй бүлөнү жана балдарды коргоо ушул программасы кабыл алынган. 18 жылдан 28 жылга чейин бул 3 этап менен белгиленген. Ушул программада мына жана эрте кийгилишүү боюнча программаны иштеп чыгуу, аны жайылтуу боюнча ушул биз программаны мындай мамлекет тарабынан ошо кабыл алышыбыз керек. 2019 жылы биз ошол жайылтууну жүргүзүшүбүз керек болчу. Буга чейин биз ошол коомдук бирикме Шоола көлдү мындай ушул программаны жайылтуу боюнча бизде долбоорун колдоп келгенбиз. Мамлекеттик социалдык заказдын алкагында ушул 10 жылдан бери, жаңылбасам 10 жылдан бери биз ошол эрте кийилишүү программасын ошол мындай мамлекет тарабынан эмес, коомдук бирикмелер тарабынан ошол программаны иштеп чыгып жайылтуу боюнча. Ал эми бүгүн болсо бул эми ушул программаны биз негизинен мамлекет тарабынан кабыл алып ошону жайылтышыбыз керек да. Мынакей биздин катарыбызда дал ушул саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айсел Теңизбаевна дагы отурат. Деги эле ошол жаштардын, тагыраак айтканда бөбөктөрдүн, 3 жашка чейинки бөбөктөрдүн ушундай майып болуусун минималдаштыруу тууралуу мындай көптөгөн иш-чаралар өткөрүлүп келет да. Алардын башында ушу саламаттык сактоо министрлиги дагы турат десем жаңылышпасмын да. Мен Октябрь райондук бириккен үй бүлөлүк медицина борборунда эмгектенебиз. Бизде былтыртан баштап ноябрь айында ушул Шоола көл менен жана биздин Бишкек шаарынын балдар жана үй бүлөлүк медицина реабилитациондук адистик борборунда саламаттык сактоо министрлигинин алкагында реабилитация боюнча 712 приказ боюнча биз дом ребенка менен ишти жүргүзүшүбүз. Ошо эрте кийлигишүү борборунун ачылууда. Биз эң биринчиден бардык оор муктажда калган балдарга эң биринчиден ТЖС деп коебуз. Ошо боюнча биздин азыр өзүбүздүн район боюнча айта кетсем, бизде 52 бала катталган. Ал жерде социалдык работниктер менен иштейбиз, Октябрь акимияты менен чогуу эмгектенебиз. Ал үй бүлөлөрдө ошондой муктаж болгон балдар менен тез байланышта болуп, ата-энелерин абдан чоң жардам берилүүдө деп ойлойм. Ошол эрте кийлигишүү кызматы менен, бөлүмү менен. Буга чейин дагы берүү тартканбыз. Шоола көл бирикмеси тууралуу балдарга кандай жардам берип келет деп. Дал ушул берүүдөн кийин билем, мен эфирде көрсөткөн телефондорубуз шыңгырап, эн аталар дал ушундай эрте кийлигишүүгө муктаж болгон эн аталар өлкөбүздө абдан көп экендиги албетте өкүндүрөт да. Негизи эле мамлекеттик тарабынан дал ушундай программалар колго алынышы керекпи? Сиздер эмнеге муктажсыздар азыр? Во-первых, я бы хотела обратить внимание, что все же 67% населения проживает в сельской местности. И представители Министерства здравоохранения знают, что насколько большой проблемой является обеспечение сельского населения узкими специалистами узкого профиля. И в этой связи у нас так получилось, что при обследовании вышли результаты, показывающие, что ранее выявление и ранняя помощь, по крайней мере, в сельской части населения Кыргызстана, она буксует. Она почти не работает в том смысле, что 60% примерно вышло, а, например, в Таласе 71%, в Джанаджере 73% вышло, дети вышли, которые имеют различные отклонения и задержки в развитии. Как вы думаете, это с чем связано? Бул эмне менен байланыштуу деп ойлойсуз?
Мне трудно судить на системном уровне, каковы причины того, что количество детишек, да, которые нуждаются вот в услугах раннего вмешательства, раннего выявления, ранней помощи, все больше и больше. И самое устрашающее то, что все же рост детской инвалидности. Да? Это статистика официальная. И почему так происходит? Может быть, я так вот разговаривала с коллегами, с партнерами, с национального центра, с директором Узакбаевым Скорбековичем, да, который нам очень хорошо помогает при исследовании, обеспечивает врачами, да, мы выезжали в Нарын. Вот. Получается, что, понимаете, очень легко все разрушить. Мы жили, вот наше поколение в советское время, когда все же система здравоохранения и образования работала замечательно. Все же сейчас даже это признается мировым сообществом, что наша система, она стоила подражания, и она давала хорошие результаты, и не было таких устрашающих цифр. Что произошло потом, после независимости, что там перереформировали, что не стало, то, что было в системе. Но факт то, что 100 наших семей, например, да, когда мы стали обследовать по медицинским показаниям, потому что у нас в селах нет логопеда, нет психолога со стороны Минобразования, да. Вот. И вот видите, большая часть, больше 70% вот из 100 семей, да, детишек, они патронажем не обеспечены первичного системы медицинского патронажем. Вот я сама тоже рожала в советское время, постоянно к нам приходили. И когда выходишь с роддома, и когда они сопровождают. Вот сейчас, вот я не скажу, что не в моей компетенции говорить, что работаешь или не работает в этой системе, но это факт. Факт то, что в селах, да, дети, вот, особенно в бедных семьях, мы не говорим тех, у которых есть деньги, и они могут возить в Каракол, в Балыкчи или в Бишкек, да, в национальный центр, они в основном перенаправляют. К сожалению, вот такая статистика, картина удручающая, потому что это и есть качество человеческого капитала, это и есть демографическая проблема. Кыргыз Республикасынын эне жана балдарды коргоо борборунун врач-неврологу белгилүү инсан биздин катарыбызда отурат. Сиздер бул маселени баягы жакындан билесиз дегенде, дал ушундай жабыркаган балдар сиздин колуңузга келип түшөт. Биз эң баштан уже 6-7 жыл болду Шоола көл менен бирге келатабыз, долбоордо иштеп. Изилдөөдө биринчи ошо Бокомбаев айылдан баштаганбыз, анан Нарын шаарында айылдайбыз. Жана айтпадыңыз, себептерин айтса көп себептери. Бул программа бизге эң жакын. Неге дегенде, бала төрөлгөндөн баштап биздин көзөмөлүбүздө болот, биздин байкообузда болот. Бирок неге мындай абалга келип калдык десеңер, бул жанагы 2000-жылдарды реформа кылган, саламаттык системаны реформа кылгандын жыйынтыктары болуп атат да. Мен чоңдор ушса мүмкүн, туура эмес айтып атасыңар. Бирок ошондо айтканда бизге педиатр кереги жок. Баарды бүт врачтарды үй бүлөлүк дарыгер кылып койгон. Акушер-гинеколог да баран карайт, педиатр баланы карайт. Эң чоң маселе ошондон болду. Өз вакытында даже биздин медакадемиябызда педиатрик факультетти жаап койгон, чыгарган жок болчу. Кийин акыркы бир 10 жыл болду, акырындап баштап даярдап атабыз педиатрларды. Педиатр жок дегенде. Болду жанагы реформада ошо үй бүлөлүк дарыгер болот деп, ошондуктан айылдыктарда азыр кээ бир айылдарда даже врачта жок, үй бүлөлүк дарыгер да жок. Көп болсо медайым бар, фельдшер бар, врачтар үй бүлөлүк. Бир үй бүлөлүк дарыгер. Жанагы Антонина эжебиздин айткан сөзүнө жана айыл жеринде көп деп атпайбы, дал ушундай эрте келип. Ошо эң негизги ошол жакка керек болот атпайбы? Ошол жакта кесиптештер жок болот атпайбы? Адистер жок болот атпайбы? Даярдыктар жок болот атпайбы? Ооба. Ошондуктан биз ошондо биздин директорубуз менен камчыгаскар сүйлөшкөндө бул программа эрте келишүү массалык программа кандай бизге жакшы болот десен, биз ошондой айткан, ошол программанын ичинде биз жанагы кайра ошо жергиликтүү жерлерге, райондорго балдардын врачын, педиатр, даже мына чоң эрте келишүү программа Россияда эле калса, айда педиатр развития, өнүгүү педиатр деген нам коюп атат. Бизде жок, ал реестрде да мындай специальность жок. Бул программада ошол болуш керек да. Эң негизгиси биз эрте келишүү деген бул бала төрөлгөндөн баштап 3 жашка чейин
аны болгон майыптарын, жетишпестиктерин, акыл эсин, кыймыл аракеттерин, жетишпестиктин тамакасын тактап не кылып ошону оңдошубуз керек. 3 жаш кийинчерээк өтүп кеткенден кийин ал уже майып бала болуп калат, инвалид болуп калат. Бүгүнкү күндө эбес мага бул тема эң жакын, эмне үчүн дегенде дагы мына 31 миң жакын мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар. Ошонун 33% бул нерв оорулары менен байланыштуу болот. 17% бул психика жагынан, психикалык жагынан байланыштуу болот. То есть 50% бул биздики нерв жагынан болуп атат да. Эрте келишүү программа бир эле берде врачтардын иши эмес болуп атат да. Биякта аларды ошо өз убагында тактап, кайсы жагынан кемчилиги бар, көз жагынан мына ара төрөлгөн балдар көп болуп атат. Аларды азыр биздин реанимациясы жакшы. Мурун эгерде алар жанагы 1 килога жетпес балдар төрөлсө, алар мойнуна жатпай каза болуп калчу. Азыр аларды биз мүмкүнчүлүк бар, аларды биз хажет этип чыгып не кылып атабыз. Бирок аларды өз убагында мына азыр ошо эрте келишүү программанын ичинде ара төрөлгөн балдар бүттүгү 100% жана кулак угуу нейросенсорный менен изилдөш керек. Ошо 1 жашка чейин, 1 жаш 2 жаштын ичинде. Айырдан калып калса, кийин уже все, кулагы это будет инвалид болот. Понимаете? Керектүү адистер жетиштүүбү, кандай деп ойлойсуз? Жок болот. Жок, адистер жок болот. Мен келип атам да, оору пайда болгондо сөз түрдө эле биринчи суроо эмнеден улам пайда болду деп сурайт да. Бул эмнеден келиши мүмкүн? Көбөйүп атат чынында, бирок мындай статистикага эсептегенде бизде 2000 мен карадым, 2003, 2004, 5 жылдары 90-100 миңдин тегерен төрөлсө, азыр бизде род көбөйүп атат. Bir жылда 150, 160, 165, 164 миң бала төрөлүп атат. То есть баланын саны көбөйгөндө тиги мүмкүнчүлүгү чектелген балдарда көбөйүп атат. Себеби эмнеден болот десе, анын көп аярда. Биринчиси это биздин жанагы жаш ата-энелердин абалы, саламаттык сактоо абалы. Бир мына биз айтып атпайбы, 60% неден? Это кан астыктар болуп атат. Демек ошол жаш энелердин ден соолугуна толук кандуу кам көрө билбегендигинен улам да? Ата-энесин изилдеп көргөндө почти 49-50% биздики кан астык. Мына азыр кээ биринде ата-энеси келет, мына менин балам мындай болуп калды. Сурасам, кош бойлуу кандай өттү эле, жакшы деп айтат. Бирок андан кийин гемоглобин канча десе, жакшы болчу. Канча десең 90 дейт. 90 это уже не норма да. 110дон аз болбош керек. А биздикилер 40-50% жүрөт, 95-100 гемоглобин менен жүрөт, ошого көңүл бурбайт, дарыланбайт, не кылбайт. Демек ден соолукту мындай ден соолугу биринчи балалуу болом дегенде планировать этиш керек. Ден соолукту балалуу болгусу келсе, эн ата өзүнөн башташ керек. Өзүнөн башташ керек. Планировать этиш керек. Балалуу болом десем, биринчиден өзүнүн ден соолугун караш керек. Кан астыгы, тамактандыруусу, дал ушул жаатында мындай маалыматтар элге керектүү деңгээлде жетпейби сиздин оюңузга? Жеткени менен аткарылбай жатпайбы. Көбүнчөсү бизде кош бойлук планировать этилбейт, болуп калыптыр деп коет. 3-чү, 4-чү бой билген жокмун. Даже кээ бир төрөттүн арасы 1,5 жашта эле төрөп коюп атат да. Это тоже бул келечегине эмне кылат да, баланын өнүгүү өсүшүнө. Бу жерде комплексный керек да. Биз бул программаны киргизиш үчүн биринчиден өкмөт жагынан поддержка болуш керек. Биринчи мамлекет, биринчи нелерибиз башташ керек, кылыш керек деп. Так, экинчисинен бу жерде бир эле саламаттык система бул алып кете албайт. Бу жерде билим берүү система бул кесиптерди даярдайт да. Ооба. Керектүү кесиптер бүгүн даярдалган жок. Мына дефектолог, логопед, аудиолог, бул билим берүү системага карайт. Алар жок. Бүгүн жок. Только шаарда бар, чоң шаар. Мына бүткүн Караколдо көл аймагында 2 эле логопед бар. Биздики вообще нет. Бир талас аймагында 2 эле детский невролог бар, понимаете, билим берүү система. Экинчиси социалдык камсыз. Биринчиси үйүнөн барып, ошо социалдык абалы кандай? Кандай? Социалдык камсыздоосу кандай? Ошону чечиш керек. Мен айтам, биз азыр комплекстүү иш алып баруу керек. Комплекстүү. Бу жерде талаш тартыш болуп атат, ким эмне кылат деп. Ким координация кылат депчи ошону. А мен вот баарын изилдеп айтып атам, что биринчисинен бул жергиликтүү бийликтин кызыкчылыгы болуш керек. Эгерде жергиликтүү бийлик кызыкпай ошого жардам бербесе ар бир системага, ал система иштебейт. Мына мен кичине жаш кесиптерди даярдап атам, невропатологдорду. Алар айылга барат, райондорго барды, айлыгы 3,5 миң сом колуна алат, 4 миң. Көп болсо 1 жылга чыдайт, квартирасын өзү төлөйт.
ошол жерде жергиликтүү бийлик даже жардам бербейт жашоо турмушуна несине мына нарынга барыптыр аякта көмүрүңдү өзүң аласың дептир. Сразу качты аяктан кетти жаштар. Кыргыз Республикасынын дал ушул эне жана балдарды коргоо борборунун дагы бир өкүлү олтурат. Мынакей өзү жеринен барып Бакай атага Таластагы дал ушул жерге барып ушунчалык мындай таң калуу менен кайткан экенсиз. Жаңы эле айтылган сөздөрдү менимче тастыктайт болушуңуз керек. Керектүү деңгээлде бизде кесип ээлери жетишсизби? Дал ушул нерсени байкап кайттыңызбы? Эне жана бала улуттук борборунда неврология бөлүмүндө иштейм. Как нам Нурхан Джалан сказал, я его ученик. В Шолагөл, благодаря Шолагөл, 9 декабрдан 13 декабрга чейин Таласка область Бакаятинский райондо балдарды көрдүк. Ваши участкасында 447 бала. Биз 5 күнүн ичинде 250 бала көргөнгө аракет кылдык. Ал жерде детский неврология, именно узких специалистов там не хватает. А именно семейные врачи, в основном все акушер-гинекологи, которые проходили специализацию. И элементарно в некоторых моментах, как вы нам сказали, самое большое — это анемия. Они выявляемость есть, но контроля их нету. Дети, которые приходили, там по приказу 6 месяцев должны проходить все определить уровень гемоглобина у детей. Которые проходили, им назначено было лечение, но контроля нет. Некоторые дети, например, 10 дней пили, бросили, и контроля нет, и из-за этого у нас задержка идет очень распространенная. Как сказали, молодых врачей нет, завлекающих ничего нет. Зарплата маленькая, там сидят все, скажем так, со стажем, очень хорошие врачи, но при этом они именно детским педиатром никогда не работали. Они, например, по 30 лет работали акушер-гинекологами. И они сами говорят, у нас есть трудность, иногда мы, говорит, детский организм не знаем. Из-за этого, говорит, мы отправляем всем потоком к нам в Национальный центр охраны материнства и детства, чтобы даже иногда бывает для получения, например, просто прививки, они отправляют туда к нам. Надо внимание обращать побольше, чтобы в периферии у нас дети без осмотров, без внимания не остались. Саламат, сколько процентов вышло? Ты же по отчету писала. Там по отчетности 71% детей отстают элементарно от, скажем так, темпа речевого развития и до тяжелого. Вот. Рахмат сизге. Мынакей биздин өлкөбүздө дал ушул маселе бар экендиги албетте ар бирибизди ойлондурбай койбойт. Бизде чыныгы адистер жетишсиз. Мындай ооруп жаткан балдарыбыз жана акыл эси өрчүбөй калган, же болбосо ден соолугунда кандайдыр бир өрчүбөй калган маселелер бар экендигин биздин врачыбыз дагы аныктап өттү дегендей. Мынакей жеринен барып Бакай атадан Таластан көрүп кайткан экен да. Мамлекеттик деңгээлде колго алса, элибизге, журтубузга дагы мындай пайдалуураак болмок деп жаңы эле айтышты. Педагогтор жетишпейт дейт, социалдык педагог, логопед, же болбосо логопедтер жетишпейт дейт, психологтор жетишпейт дейт да, балдарды психологторучу. Ошол жаатында деги эле ушул биздин кыргыз билим берүүсүндө каралганбы, кандай иш-аракеттер болуп жатат, ушуну сурагым келип атат сизде. Деги эле мунун себептери эмне деген азыр айтылып кетпедиби? Мен айтат элем, биринчи себеби элдин арасында маалыматтын аздыгы. Ошол эле жанакы жаш эне ата боло тургандар ошол өзүнүн ден соолугуна кам көрүш керек экенин аңдап сезе бербейт да. Ошону биз бербейбиз. Коомдо азыр деле карап көрсөңүздөр, телевизордон көп эле көрүп аткандар, бирок ошол эрте жаштан кийлигишүү эмне экенин көпчүлүк азыр түшүнгөн жок. Эми кичине маани берип атат да, ушундай бар турбайбы деген. Биринчи эле нерсе ушул жетишпеген. Экинчиси анан адистердин жетишсиздиги. Бул бардык тармакта. Ошол медицинада дагы адистердин жетишсиздиги бар. Союз таркагандан кийин жана азыр айтып кетти, педиатрларга анча көңүл бөлүнбөй калгандыгы. Билим берүүдө дагы ошол жагында аябай мындай артка кетүү бар да. Биз бүгүнкү күндө Арабаев университетинде бир эле кафедра бар. Ушул атайын билим берүү боюнча. Калган жердин баарында жоюлуп кеткен. Эми Кыргызстан эле келсе, биздин кошуна мамлекеттерде деле ушундай акыбал оор экен да. Буга эми азыр кичине көңүл бөлүп келе баштады да. Үчүнчү маселе, мен айтар элем, бул маселени кантип чечсе болот, кантип абалды жакшыртса болот деген. Биринчи кезекте маалымат компаниялары өсүш керек. Эрте жаштан кийлигишүү деген эмне? Ага кандай себептер алып келет? Мисалы айталы, йодтун эле жетишпегендиги канча проблеманы жаратып атат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда балдардын боюнун кичине кодо болуп аткандыгы дагы өтө чоң проблемалардын бары. Ушунун баары эле туура эмес тамактануудан, анан жанакы бойго бүткөн кезде ошого өзүнө көңүл бөлбөгөндүктөн да. Ошол жерден бир мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетет элем. Кыргыздарда бизде бир жаман сапат бар. Жаңы келген келинге көбүнчө кайра мындай бир көбүрөөк жүк келтиришип, аны мындай кодолаган учурлар болуп калат.
Тескерисинче алар кийин анан эне болот, эне болгондо стресс менен жүрүп, анан баласы баш оорукчан төрөлөт, каны аз төрөлөт, ар кандай болуп калат да. Тескерисинче келген келинди аябай караш керек. Биринчи кезекте баягы тамак жагынан эле эмес, витамин жагынан эле эмес. Аны психологиялык жактан өзүн жакшы сезе тургандай болуш керек. Анткени эртеңки күнү ошол бизге бала төрөп берип атат ошол келин. Ошол мына болуп аткан акыбал ошол жаштар, жаш ата эне болуп аткандар өздөрүнө көңүл бөлбөй атат да. Мен айтат элем бул абалды жакшыртыш үчүн бул түрдүү министрликтер, ошол билим берүү министрлиги, эмгек, социалдык өнүктүрүү министрлиги, саламаттык сактоо министрлиги бул бир команда катары иштешибиз керек. Анткени ар кимдин өзүнүн күчтүү жактары бар да. Мисалы саламаттык сактоо министрлиги булар балдардын өнүгүүсүн түздөн түз караган министрлик, ошол министрлик деп айтсак болот. Ал эми эмгек социалдык өнүктүрүү министрлигинде булардын бир жакшы күчтүү жагы мына атайын тендерлерди өткөрүп социалдык өнөктөшүүнү жакшы алып кетип аткан министрликтердин эң бир ушул жагынан күчтүү министрлик да. Булар атайын акча каражат бөлүп, анан мамлекеттик жеке өнөктөштүктү жакшы алып кетип атышат. Ушул жагынан буларда мүмкүнчүлүк бар. Ал эми бизде билим берүү министрлигинде ошол маалыматтарды таркатуу, ошол азыркы мен айтып аткан нерселерди элге жеткирүү жагында биздин күчтүү жагыбыз бар да. Ошол эрте бүгүнкү күндө билим берүү министрлигинде атайын стратегия даярдалды, билим берүүнү 21-40 жылдарга өнүктүрүү деген. Эми бизде эрте кийлигишүү деп аталбайт, бирок эрте өнүктүрүү деген, раннее развитие деген чоң түшүнүк бар, ошол каралып атат. Эрте жаштан кийлигишүү, ошол эрте өнүктүрүүнүн ичинде каралып кетиш керек да. Ошондой биримдик абалда биз иш алып барсак гана мындай бир иш алга жырат элек. Бул жагынан мен сиздердин телеканалга ыраазычылык билдирип кетем. Ошол жакшы курч теманы көтөрүп, анан элге маалымат таркатып атасыздар да. Дал ошондой өзүңүз барып, ошондой балдарга кам көрүү тууралуу эне атасына үйрөтүп, жана аларды тарбиялаш үчүн эмне керек экендигин баягы эне жибине чейин мындай комплекстүү педагогсуз деп айтсам жаңылышпайм да. Сиздечи ушуга сизди кимдир бирөө үйрөттүбү же өзүңүз үйрөндүңүзбү? Муну сурам керек. Айтып атпайбы, реестрде андай адистик жок депчи. Биз деген өзүбүз эле тиги эрте кийлигишүү кызматтын адистериде өзүбүздү атап алдык да. Эми деген сиз берген суроо, в каком-то отношении мы тоже социальные педагоги, потому что мы очень много делаем их работу. Потому что вот вы же говорите, вот комплексный подход, ошо эрте кийлигишүү программанын өзүнүн базалык принциптери, анан стандарттары болот. Например, үй бүлөдө иштеш керек деп атпайбызбы? Например, центрга баланы алып келет. Центрда деген условия башка да. Бүт бары ошо балага даярдык, бүт бары бар центрда. Бирок үйгө барганда үйдө шарттар совсем башка да. Анан биз деген ошо биринчи муктаждыгы чектелген балдар менен ошондой иштеп баштаганда ана Тоня эже айтты да, эмне үчүн биз деген ушу тиги центрда иштешибиз керек. Үйүнөн барып иштейт. Негизи ушу программанын негизги принципи, мен кыргызчасын билбейт экенмин, орусчасы семейная центрированность деп коет. Эне ата бала менен үйүнөн өзү иштеш керек, өзү аракеттениш керек. Ошо балага шарт, эне аталар үйүндөгү шартты ошолор жакшыраак, ошо балага ылайыктуу кылып, жакшынакай кылып өзүлөрү түзүп бериш керек да. А үйгө барып биз иштебесек деген биз көрбөйбүз да кандай абалда жашашат алар. Ошон үчүн деген биз деген бир ушу иштеген жакшы методду таап алдык да. Бул форма, бул деген домашнее визитирование деп коебуз. Үйгө барып иштөө. Психолог очень нужен. Вот сколько в стране нужно психолог? Вы не знаете, сколько выпускает? Я, насколько знаю, во всех селах нету психологов. А вы знаете, сколько у нас психически депрессивных матерей и отцов? У нас общество подавляющее, у нас больше стрессов, больше всяких проблем, негативных вещей, которые не дают ребенку воспитываться в нормальных условиях. Ошол тууралуу маалымат бере аласызбы мындай? Логопед тоже. Азыркы министрликтин программасында бар, ар бир мектепте бирден психолог болсун деген. Бүгүнкү күндө Бишкектин мектептеринде психолог бар, ал жергиликтүү бюджеттен колдонот да. Жакынкы жылдарда ошол бардык мектепте бирден психолог болуш керек. Кыргызстанда бүгүнкү күндө 2265 мектеп бар да. Психологду даярдаган бүгүнкү күндө Арабаев университетинде бар, бирок алар жетишсиз. Өтө эле аз да, жетишсиз болуп калган. Анан экинчи маселе жана социалдык педагог дегенди айтып атпайсыздарбы? Социалдык педагог дегенди бүгүнкү күндө даярдайт. Атайын даярдаган адистер алар мектептерде. Азыр ар бир мектепте бирден социалдык педагог бар. Ал эми эрте жаштан кийлигишүү адистерин биз даярдабайбыз. Андай адистикти мындай реестрде деле жок, азырынча көңүл бөлүнбөй келатат да.
Эрте кийлигишүүгө муктаж болгон бөбөктөрдүн укуктары тууралуу кандай маалыматтар менен бөлүшө алат элеңиз? Алардын укуктары корголушу кандай жаатта жүрүп жатат? Негизи эле ошол балдарды коргоо маселеси дүйнө жүзү боюнча бул биринчи кезекте турат да. Ал эми ушу балдарды коргоо боюнча бир топ эл аралык документтер бекитилген. Ошол катарында эле Кыргызстандагы ошол эл аралык документтерди биз өзүбүз бекиткенбиз да, ратификацияланган да. Бул болсо жанагы өзүңүздөр билгендей балдар жөнүндө Бириккен Улуттар уюмунун балдар жөнүндө конвенциясы да. Баланын укугу боюнча. Ал жерде дагы ошол жазылган мамлекет тарабынан атайын бир комфорттуу жакшы чөйрө түзүп бериш керек балагачы. Бул мамлекет тарабынан бекилиш керек бул программачы. Анткени себеби бүт дүйнө жүзүндө бул программа иштеп келет. Европа өлкөсүндө, ошол эле Америка Кошмо Штаты, Австрияда, Новая Зеландияда, башка өлкөлөрдө, Канадада мисалы үчүн, Санкт-Петербургда Россия Федерациясындагы атайын концепция түзүп, бул иш боюнча жакшы иштерди алып келет. Мына азыр эле бул жакта Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги айтып кетти, деги 30 миңге жакын ошол ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар деп атат. Ал эми Казакстан эле биздин кошуна өлкөбүздү салыштырсак, ал жакта 8 миң экен. Эми буну менен эмнени айткыбыз келет? Эгерде ошо эрте кийлигишүү программасын биз азыркы күндө иштетип кетпесек, анда ошол 3 жашка чейин деп атпайбы, 3 жашка чейин ошо баланы калыптандырып, өзүнүн бутуна тургузуп, ошо бала бир сүйлөгөндү үйрөнүп, тамак ичкенди үйрөнсө бул жакшы жетишкендик да. Ошону азыр биз өнүктүрүп кетпесек, анда жылдан жылга ошо ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын саны көбөйөт. Гүлзина айым, муну айтсаңыз, мындай дал ушундай жасашыбыз керек, мамлекеттик программалар иштеши керек деп атабыз да. Анан бирок мындай реалдуу турмушка келгенде, мына социалдык педагогдор жетишпей атат деп атабыз, логопеддер жетишпей атабыз, психологдор жетишпей атат деп атабыз, керектүү адистердин. Ал гана эмес, адистердин, врачтардын, доктурлардын жетишпей аткандыгы дагы алардын укугунун мындай толук камдуу корголбогондугунан маалымат берет десем жаңылышпайм да. Сиздер ушул жаатында кандайдыр бир иш-аракеттерди кыла аласыздарбы? Мисалы үчүн, билбейм, талап кылып, балким өзүңүздөр ошондой министрликтерге кат жиберип, ушундай психологдор даярдалышы керек же ушундай логопеддер жетишпейт экен деген сыяктуу маселелерди көтөрө аласыздарбы? Сиздердин компетенцияңыздардабы бул нерсе? Туура айтасыздар. Негизи эле биз ошо акыйкатчы аппараты жылдык бизде баяндамалар бар. Же болбосо атайын баяндамалар болот да. Бул жыл сайын апрель айында жогорку кеңеште атайын ошо биздин омбудсмен ошол жерден ушу көйгөйлөрдү көтөрөт да. Ошондо биз ар бир министрлик, ведомстволордо кандай иштер жүргүзүлбөй атат, ошол боюнча сунуштамаларды беребиз. Анан ошо сунуштамаларга жараша биздин ошол эле социалдык өнүгүү министрлиги, билим берүү министрлиги, саламаттык сактоо министрликтери бул атайын эми программада туруп атпайбы? Балдарды колдоо, балдарды коргоо, үй бүлөнү коргоо программасы 19-жылда эле бул аткарылышы керек болчу бул программачы. Азыр эми бул боюнча биз сөзсүз түрдө кат жөнөтөбүз. Бул иш аткарылыш керек. Ошондо анан ошол маселе чечилет. Дал ошондой өзгөчө эрте кийлигишүүгө муктаж болгон бөбөктөрдү, тагыраак айтканда, мындай 3 жашка чейин ошо балдардын интеллектуалдык өөрчүп кетиши, акыл эсинин өөрчүшү, ден соолугунун өөрчүшү дайым болуп турушу керек деген нерселерди мындай тастыктап элге жайылтууга аракет кылып келебиз да. Азыр дагы бүгүнкү берүүдө ачык айкын болуп атат. Мындай Шоола көлгө окшогон программалар мындай республикабызда кенен иштесе депчи. Бизде Жашоо булагы деген коомдук фонддун өкүлү болуп турат. Бул жерде Айзада Деркенбаева. Сизден сурагым келип атат да, деги эле дал ушул ишкерлик чөйрөдөгү инсандар, тагыраак айтканда ишкерчиликте жүргөндөр дагы дал ушундай программаларга демөөрчүлүк кылганга даярбы? Көпчүлүк учурда биз кесепеттер менен күрөшкөндү гана билебиз да. Бирок аны алдын алуу деген бул бизде түшүнүк жок. Мисалы, ар бир нерседе жоопкерчилик деген артык туруш керек. Ошол эле азыр бүгүн айтып жатабыз, бизде республикада жалпы калктын ичинен 70 балдардын арасынан жаңы төрөлгөндөн 3 жашка чейинкилердин арасынан 70% бул ар кандай ооруларга кабылып калган, психосоматикалык жактан жана ошондой бир ден соолугунан мүмкүнчүлүктөрү чектелген балдар деп айтып жатпайбызбы? Муну кантип алдын алабыз дегенде, алдын алуунун эң негизи бул жаштардын ошол үй бүлө куруп жаткан учурунда ошого олуттуу мамиле карап, текшерүүлөрдөн өтүп деп да айтсак болот да.
анан гана үй бүлө баягы балалуу болгонду пландашса деген ойдо. Мисалы үчүн көпчүлүк учурда бул айтылбайт, ошол эле цитомегаловирус деген бар, токсоплазмоз, хламидиоз. Мына ошонун баардыгы кесепети келип эле ДЦПга кабылган балдар, аз кандуулук, ошонун баардыгы жүрүп отуруп ушундай оорулуу балдарды алып келип атпайбы? Демек биздин керектүү деңгээлде маалыматка ээ болбогон жаштар үй бүлө куруп атат, үй бүлө түптөп атат деген ойдо турбайсызбы? Экинчиден биз айтып жатабыз, дени сак улут өнүккөн өлкө деп айтабыз. А мен айтат элем, дени сак наристе бул өнүккөн өлкөнүн жана ден соолуктуу улуттун негизи деп. Биз ушуга баягы абдан маани беришибиз керек да. Негизи маани бересиздерби? Сиздер дал ушундай программаларга кол сунуп, жардамдашып, көмөктөшөсүздөрбү? Эмне үчүн көмөктөшөсүздөр? Жашоо булагы кайрымдуулук фонду сөзсүз түрдө бул багытта иштерди алып барат. Бүгүнкү күнгө чейин биз оор элдеттерге чалдыгып калган балдарга көмөк көрсөтүп, өзгөчө онкология элдетине чалдыккан балдарга колдоо көрсөтүп, чет өлкөгө дарыланууга жиберип келебиз. Сиздерге чоң рахмат. Шоола көл коомдук бирикмесине бүгүнкү күндө ошо Шоола көл коомдук бирикмеси менен бирдикте жакшы бир алгылыктуу иштердин үстүндөбүз. Шоола көл жасап атат да, бул кичинекей эле бир уюм да, өтө көп эмес, идеясы бай адамдар жасап атат. А биздин мындай мамлекетибиз бул нерсени жасай албай аткандыгы аябай өкүндүрөт да мени ушул нерсечи. Сиз оюңузду кошпойсузбу? Туура. Биздин коомдун мүмкүнчүлүгү чектелген деген мындай модель бар да. Анан ошол моделди, мисалы үчүн кичинекей баланын ымыркай кезинде бир ден соолугунда мындай калып калган нерселер болсо, көпчүлүк учурда бизде майып деп орусча айтканда крест коюп коебуз да. Бул эрте жаш кийлигишүүнүн эң негизги максаты эмнеде? Бул ошол кичинекей ымыркайды таптакыр эле үйгө олтургузуп койбостон ошо коомчулукка киргизишибиз керек. Бул жакта агайды айтып кетти. Мисалы үчүн 3 министрлик биргелешип чогуу иштеш керек. Эмне үчүн? Социалдык тараптан баланы өнүктүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Медицина тарабын, анан кийин билим берүү жагы. Мисалы үчүн ошол эле кичинекей ымыркайды биз жана айтып кеткен кызматыбыз аркылуу детсадкабы, мектепкеби, мындайча айтканда инклюзия тарабынан мындай киргизгенге аракет кылышыбыз керек да. Анан СОС балдар айылы, анан мен кызматкер болом, психолог болуп саналам. Азыр чоң Европа биримдигинин долбоорунун алкагында бул жакта балдар ымыркай үйүндө биз абдан мындай туруктуу программанын алкагында иштеп атабыз да. Эрте кийлигишүү кызматы деген бул эмне? Бул эң биринчи, бул жакта коллегаларыбыз айтып кетти, мобилдик топ. Мисалы үчүн балдар өнүгүп, мисалы үчүн массаж керек, ар кандай кызматтар керек. Анан центрлерге келип 1 саат 2 саат алып кетет. Кээ бир ата эненин акчасы жетпей калат. Кээ бир ата эненин ошо алыстан келгенге мүмкүнчүлүгү жок. Көпчүлүк учурда балдардын баштаган жумушу аягына чыкпай эле калып атпайбы? Бул мобилдик топ ошол үй бүлөгө чыгып, ошол ордунда өзүнүн жашоо турмушуна жараша элементардуу кантип тамак ичүү, кантип кыймыл аракетин өнүктүрүш жөнүндө ата энелерди үйрөтүп келет да. Бул көбүнчө практикалык жак болуш керек. Чоң жоопкерчилик биринчиден сөздө калбасын деп, билим берүү жагынан, министерство жагынан байкем айтып кетти, информация жагы деп. Бул информация дегенде баягы эле сөз менен айтылып эле кайра калып калат да. Жергиликтүү бийлик ошонун баарын бүт министрликтер чогуу байланып туруп, анан иш алып барбаса баягы сөз бöдөлүнө калып эле жерде калчу эле сөз болуп калат го деген бир көп. Рахмат сизге. Мен Бишкек шаарындагы балдар жана үй бүлөнү реабилитациялоонун адистетилген борборунда педиатр болуп иштейм. Ошо мына өткөн айтып кетти Наргиз да, 30 деревнянын кызматкери. Бизде деген ошол пилоттун эмен чегинде бизде деген оптимизация, анан трансформациялоо деген кызмат ошо бизге ыйгарылганда, биздин балдар үйүндөчү. Анан ошол жерде деген бизде деген ошо эрте кийлигишүү кызматы бизде ачылды. Биз ошол бул общественный фонд институт детства, анан кийин ошо СОС балдар айылы деген ошо кызматкерлердин жардамы менен биз ошо биздин өзүбүздүн борбордо жанагындай ресурсный центрлерди ачтык. Ал жерде ошо консультативно диагностическое отделение, анан ошол жерде окутуу бөлүмү, абалда начар абалга кабыл болгон үй бүлө, анан жана балдар келет да, биз ошолорго кызмат кылабыз да. Алар мисалы үчүн ошондой балдарды кантип кабыл аласыздар, ошону айтып коесузбу? Бизге ошол жанакы через үй бүлөлүк медициналык ошо борбордон бизге келишет.
анан алар оценка кылып, анан ошол балдар анан аягында бизге келип түшөт, бул балдарчы. Биз ошондой балдарыбызды алып барат элек, же болбосо ошондой кызматкерлер биздин үйүбүзгө келсе деген энаталар көп телефон чалды да. Канча баланы сиздер ошондой өзүңүздөрдүн камкордугуңарга алганга мүмкүнчүлүк бар, бакканга, ошондой өрчүткөнгө? Биз бул жерде деген, бизде деген биздин борбор 110 балага эсептелген. Бул жерде деген ошо күндүз келип кетет да. Ошол жерде биз баягы ар бир өзүнүн убактысы менен ошол балдарга ошол ким кандай мындай медициналык ошол эмеге муктаж, жардамга, ошо боюнча биз анан, например, иш алып барасыздар. Иш алып барабыз да. Сиздер билесиздерби, ушул дени сак улуттардын арасынан, дени сак өлкөлөрүнүн арасынан эң биринчи орунда бул Япония мамлекети турат да. 23 жылдан бери ушул биринчи орунду эч кимге бербей келет дагы бүгүн эң өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирет. Себеби эмнеде деп ойлойсуз? Себеби эмнеге дегенде, дени сак улут деген булардын программасы ошо эзелтеден бери иштеп келет. Ошонун алкагында ошол эле эне баланы коргоо, эрте келегишүү, социалдык жактан коргоо, мына ушунун баардыгы тең туура тамактануу баардыгы бирдей камтылган. Ошон үчүн бүгүн Япония мамлекети өнүккөн өлкө. Биз ал багытка барышыбыз үчүн жогоруда айтылып кеткендей, ушул программаны биргеликте иштетишибиз керек экен. Жарандык коом дагы активдүү болушу керек. Ар бир жаран буга өзүнүн салымын кошушу керек биринчиден. Дело в том, что у нас будет продолжение. Мы для того провели ток-шоу, да, чтобы дальше сдвинуть вот это все, что наши наработки, программы, то, что мы доказали, что это есть доказательная эффективность, результаты есть, да. Давайте вот все, что вы делаете в соцдеревне, вот в доме ребенка. Согласны ли вы в следующий раз собраться, скажем, недели через 3, да, за круглым столом, создать рабочую группу с тем, чтобы на системном государственном уровне вот, продумать вот эту хорошо программу национальную, адаптированную культуральной национальным особенностям, с тем, чтобы эта программа уже имела государственный статус. Хорошо? Спасибо вам большое. Чоң рахматыбызды айталы, атайын убактыңыздарды бөлүп келгендигиңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Негизи эле улуттун саламаттыгы сак болуш үчүн эненин, баланын жана атанын дагы дени сак болушу керек эмеспи? Кайрадан жолугушканча бар болуңуздар.